Salmat sarı men süyüktüü okçularım. Adattağdaylı biyologiya predmeti oyunça tele sabağıstı baştayız. Eger sabağa dayır bolsoq, adattağdaylı ekranğa ıngaylı oturup, bugünkü sabaqtın uruntuu delegen jerlerin jaz otursaq bolot. Bugün biz sizler menen jaurukluular je güldü ösümdüktör bölümü degen temanı karamakçıbız. Alemi baldar, bugünkü sabağızın jürüşünde jabık uruktuu ösümdüktördün tüzülüşü, jana tiriçiligindegi özgöçölüktör, güldüü ösümdüktördün klassifikasiyası, güldün formulası jana diagrammasy тууралуу окуп үйрөнөсүңөр. Анда сабакка даяр болсок, сабакка көңүл бөлөлү. Биз буга чейин балдар уруктуу ösümdüktördü Kuraklıkta ösüçü ösümdüktörün içinin en köp türdüüsü jana jer betine ötü kengire taralgan bolup sanalat dep biz ötkön sabakta karaganbız. Alar jao uruktuular jana jılagaç uruktuular bolup ikiye bölünöt. Jılagaç uruktuulardın uruktarı biz buga çeyin bilip ketkenbiz. Atayın açık jaygaşıp uruk türpülörün paydalgat da toburçaktarga çoğulat. Al emi uruktuu ösümdüktör, sporalı ösümdüktörgö karaganda köbüyüü, ösüü, örçüü jana taralууда bir top artıkçılıkka ээ болуп, ар кандай шартка ылайыкташкан. Жылагач уруктуу ösümdüktördün уруктары мөмөнүн ичинде эмес ачык жатат. Ал эми балдар, жабык уруктуулардын уругу мөмөнүн ичинде жатат. Biz bugünkü sabakta mına oşol jabıruktu ösümdüktördü karamakçıbız. Jabık uruktu ösümdüktör jılagaç uruktuulardın urugu jabıraktın astıngı betinde açık jatsa, biz bilip kettik jabık uruktuulardıkı mümönü içinde jabık jerde ösüp jetilet. Urugu mümösün içinde kalıptanat, oşol üçün jabık uruktu ösümdüktör kede güldü ösümdüktör деп аталат. Жабыркты ösümdüktördün özgöçөлүктөрүнө токтолуп турган болсок, алардын гүлү татаал, энелиги, аталыгы нектары болот. Чымын читкелер аркылуу чаңдашат. Уругу шамал, суу, жаныбарлар менен таралат. 250 миңге жакын бүгүнкүндө түрү белгилүү. Биз ошол жабыркты ösümdüktördү гүл болот дедик, эми гүлдүн түзүлүшүнө токтолуп кетели. Gül bu cinistik güvüyü organı. Seviyan içinde çanşa dançaları menin erkeklik gametalar, eneliginin mümülüktörü, anan uruk bütürleri bulat. Çandaşıp uruk dangandan giyip, uruk bütürünün uruk çaralat, alemi mümülüktün kavu örçüp, mümün öğrettip, biz bu kaçınki mümün türüşünde dağı bilip katkemiz. Demek, gül dözümlüktörünün uruğu mümüsün içinde bışıp çetlet. Мынакы балдар биз гүлдүн түзүлүшүн эсибизге салып кетелчи. Биз буга чейин гүлдүн түзүлүшүн кененирээк билип кеткенбиз. Гүлдү гүл сабы, гүл жайгашкычы, чөчөкчөсү, желекчеси, аталыктары, аталыктардын ичинде чаңдыктар жана ошол чаңдыктын ичинде чаңчылары жайгашат дегенбиз. Ал эми энелиги İçinde uruk büçürü var. Neke oşol uruk büçürdün gelecekte uruk önüp çıkat. Neke gülün tülüşünün esizge salıp kettik. Emi mümünün payda oluşuna toktolalım. Uruktan gandan giyin baldar. Gülün mümü baylağıçı özgürüt. Ağa jabıraktan payda olgun organikak zatları ağıp gelip mümü baylağıç bara bara mümü gaylanat. Alemi uruk büçürünün uruk payda olut. Ösümdüktün mümösü urukту kurgap kalıdan, argandai jaandan jana başka jağımsız şarttardan şu kurgup saktap turat. Jana janvarlardı kızıktırat. Alar mümölörü jep, jaratılıştı uruktardı taratuğa gömük çevat. Neki mümönün payda oluşundagı mümönün süretin ekrandan görsek bolot. Jaratılışta güldün türlörü bar. Alarga da toktolup ketelim. Misalı, gülün tajıçasına jana çöçökçösüne karap biz güldü birinci toptogu aktinomorfdu gül je tuura gül dep bölöbüz. Eger de gül arkulu baldar
Bir же bir neçe simetriya oğun жүргүзө турган болсок, мындай гүлдөр гүл окшош бөлүктөргө бөлүнө турган болсо, анда биз мындай гүлдөрдү жаратылышта туура гүл дейбиз. Башкача айтканда актиноморфтуу гүл деп дагы атап коёбуз. Аларды жылдызча тамгасы менен белгилейбиз. Ал эми туура эмес же зигоморфтуу гүл деген эмне балдар? Эгер де гүл аркылуу экранда көрүп тургандай эле бир гана симметрия огун жүргүзүп, гүлдү эки гана окшош бөлүккө мүмкүн болсо, анда мындай гүлдөрдү биз зигоморфтуу же туура эмес гүл деп атайбыз. Дагы бир жаратылышта гүл бар, ал асимметрия гүл деп коет, аны эч кандай симметрия огун жүргүзүүгө мүмкүн эмес келген гүлдөрдү. Эми жаратылышта биз гүлдүн түзүлүшүн окуп үйрөнүүдө гүлдүн формуласы бар. Ошол гүлдүн түзүлүшүн, башкача айтканда түзүлүшүн сандар, тамгалар жана атайын белгилердин жардамы менен жазуунун тартиби. Аны кантип жазабыз балдар? Ал үчүн биз бир канча символдорду колдонобуз. Мынакей экранда силер гүлдүн формасында бир канча символдорду көрүп турасыңар. Анда ар бир символго кененирээк да токтолуп кетели. Гүлдө эмне бар балдар? Гүлдө чөчөкчөсү бар. Биз чөчөкчөнү формасын түзөткөндө эң баштапкы тамга менен белгилейбиз. Ч деген тамга менен. Анда сырткары тажычасы бар. Анын баш тамгасын Т деген тамга менен белгилеп коебуз. Кийинкиси бул аталыктары. Аталыктарды биз баштапкы тамга А тамгасы менен гүлдүн формасын жазганда А тамгасы менен белгилейбиз. Ал эми гүлдүн энелигин дагы биз баш тамга менен белгилеп коебуз. Эгерде чөчөкчү же тажычасы же аталыктары же энеликтери 12'ден көп боло турган болсо, аны мындай чексиздик белгиси менен белгилесек болот. Мынакей бул аталык гүлдү биз төмөндөгүдөй Марстын канжары же калканы аркылуу ушундай символдор менен белгилейбиз. Андан сырткары мынакей энелик гүл бул Венеранын кол күзгүсү деп аталат. Ушундай символдор булар энеликке колдонулат. Андан сырткары эки жыныстуу жаратылышта гүлдөр бар. Бир эле гүлдү аталыгы, энелиги болуп турган болсо, биз аны эки жыныстуу гүл деп коебуз. Анда эки жыныстуу гүлдүн формуласын, символун силер экрандан көрүп турасыңар. Мынакей балдар, ошентип биз гүлдүн формасын билип кеттик. Жаратылышта дагы бир мындан сырткары гүлдүн диаграммасы деген дагы түшүнүк бар. Ага дагы биз кененирээк токтолуп кетели. Гүлдүн диаграммасы деген эмне? Гүлдүн диаграммасы бул гүлдүн туурасынан кесилишиндеги анын мүчөлөрүнүн санын жайгашуу тартибин көрсөткөн графикалык сүрөттөлүштүн жардам аркасында беребиз. Мынакей балдар, силер гүлдүн диаграммасынын туурасынан жара кесилишиндеги гүлдүн сүрөтүн көрүп турасыңар. Бир канча бул жерде диаграммада дагы символдор колдонулуп кетиптир. Алар эмне болгон символдор болот экен, ушуларга дагы кененирээк билип кетели. Мынакей ичи боелгон тоголок точка бул гүл сабы дегенди түшүндүрөт. Андан сырткары мына кырдуу каша менен алынса бул чөчөкчө жалбыракчасы. Ал эми кырдуу кашасы жок эле алынган белги боло турган болсо, бул анда гүлдүн тажычасы деп белгиле. Андан сырткары жаратылышта мынакей аталык бул аталык чандыктын туурасынан кесилишиндеги көрүп турасыңар, мынакей 4 ячейкадан турат аталык. Андан сырткары жаратылышта энелик, мынакей энеликтин дагы туурасынан жара кесилишин көрсөк болот. Мынакей балдар, биз ушинтип жаратылышта гүлдүн диаграммасындагы гүлдүн туурасынан кесип сүрөттөсөк болот. Эми жабыркуктуу өсүмдүктөр бөлүмүнө дагы биз кененирээк дагы токтолуп кетели. Көпчүлүк жабык уруктуулардын сабагы тиги өсөт. Ошондой эле сабактары оролуп, жармашып, сойлоп жана төшүлүп өскөндөр да бар. Кээ бир жабык уруктуу өсүмдүктөрдүн жер астындагы тамыр сабактарынын түзүлүшү өтө өзгөргөн. Гүлдүү өсүмдүктөрдүн жалбырактарынын жана сабактарынын формасы жана түзүлүшү, ошондой эле тамыр системасы дагы ар түрдүү балдар. Гүлдүү өсүмдүктөрдүн мындай ар түрдүүлүгүн үйрөнүш жана түшүнүш үчүн биз жаратылышта аларды бир ириетке келтиришибиз керек. Ал үчүн таксономиялык бирдиктер колдонулат.
Таксономиялык бирдиктер бул сырткы, ички түйлөшү, ата-энесине окшош, бир тектен чыккан окшош особдордун жыйындысын түр деп аташат жаратылышта. Ал эми түйлөшү жана келип чыккан теги боюнча жакын түрлөрдү ууруга бириктиришет. Ал эми келип чыгышы боюнча жакын ууруларды биз тукумга бириктиребиз. Ал эми тукумдар андан ары бири-бирине тектештигине карай дагы чоң топко, классчага, класска, бөлүмгө бириктирилет. Мынакей балдар, биз жабык уруктуу өсүмдүктөрдү биз эки чоң класска ажыратабыз. Аларды биз эки үлүштүүлөр классы жана бир үлүштүүлөр классы деп экиге бөлөбүз. Эми балдар, ошол жаратылышта жабык уруктуу өсүмдүктөрдүн эки үлүштүү, бир үлүштүү классынын гүлүнүн формасы, гүлүнүн диаграммасын жакшы билүү максатында мен силердин алдыңарда мындай бир үлүштүү жана эки үлүштүү өсүмдүктөрдүн гүлүнүн түрлөшүн алып келип отурам. Мынакей, силердин алдыңарда эки үлүштүү өсүмдүктөргө кирген роза гүлүнүн гүлү турат бул жана назарыңарда. Ал эми бул ошол бир үлүштүү класска кирген кызыл амстралия деген өсүмдүктүн түрлөшү турат. Эми биз ушул гүлдүн түрлөшүн аныктап, гүлдүн формасын, ушул эки үлүштүүлөрдүн гүлүнүн диаграммасын билип кетели. Ал үчүн биз алгач эки үлүштүүлөр класска кирген роза гүлүнүн түрлөшүнө кененирээк токтолуп кетели. Мынакей, алдыңарда эки үлүштүү өсүмдүктөрдүн гүлүнүн түрлөшүнө, сырткы түрлөшүнө карай турган болсок, жалбырагы мынакей түгөйсүз канаттай татаал жалбырак болуп атат. Себеби бул жерде түгөйлүү жалбырак чыгып атат. Анын эң акыркы бүтө турган жалбырагы түгөйсүз бүтө аткандыктан булардын жалбырагы түгөйсүз канаттай татаал жалбырак деп атат. Эң биринчи эле биздин көзүбүзгө эмне урунду? Эң биринчи эле мынакей жалбырактын гүлүнүн сырткы түзүлүшүнө карай турган болсок, бул жерде эң биринчи эле чөйчөкчө жалбыракчасын көрүүгө болот. Андан сырткары чөйчөкчө жалбыракчасынын эң негизги кызматы бул гүлдүн эң негизги органдарын кармап туруу. Башкача айтканда, гүлдүн эң сыртында чөйчөкчөсү, жалбыракчасы жайгашкандыктан гүлдүн биз азыр дагы ички түзүлүшүнө токтолуп кетебиз. Ичинде аталыгы, энелиги бар. Ошол гүлдүн эң негизги органдарын эң сыртынан коргоп турат. Андан сырткары мынакей назарыңарды бул жерде гүлдүн желекчелери келтирилип атат. Ушул желекчелер, ар бир желекчелер бир канча желекчеден турат. Ушул ар бир желекчелердин баардыгы биригип чогуусу менен таажча деп аталат. Азыр ар бирөөнү ажыратып кененирээк билип кетели. Мынакей эгерде санай турган болсок, ажырата турган болсок, бир чөйчөкчө жалбыракчасы, эки чөйчөкчө жалбыракчасы, андан сырткары үч чөйчөкчө жалбыракчасы, төрт жана беш чөйчөкчө жалбыракчасы. Мынакей эки үлүштүүлөрдүн кирген роза гүлүнүн беш чөйчөкчө жалбыракчасы бар экен. Эми желекче жалбыракчасын, башкача айтканда таажычаларын ажырата турган болсок, таажычалары бир канча таажычадан турат экен. Мынакей ар бирөөсүн ажыратабыз, кененирээк эле ажыратып салып. Мынакей бир канча таажычадан тургандыктан гүлдүн формасын түзөтканда дагы маани беришибиз керек. Кандай белги менен белгилейбиз? Мынакей силерде бир канча таажычаны көрүп турабыз тоо менен. Эми гүлдүн эң негизги түзүлүшүнө токтолуп кетели. Мынакей бул жерде ушул гүлдүн эң ортосунда дейли, ушул роза гүлүнүн ортосунда эмнеси жайгашкан? Бул жерде көрүп турасыңарбы, аталыктары жана энеликтери жайгашкан. Энелиги жана аталыгы жайгашкан. Черттеринде мынакей бир канча аталыктарын көрүп турасыңар, ал эми так борборунда энеликтери жайгашкан. Аталыктардын энеликтерин дагы ажырата турган болсок, эгерде жакындап ажырата турган болсок, үзүп алалы. Мынакей бул жерде майда аталыктары жайгашкан. Андан сырткары аталыкты билебиз биз, аталык чаңдыктан жана аталык жипчеден турат. Ал дагы накта даана көрүнүп турат. Андан сырткары ушул жерде так ортосунда мынакей энелиги жайгашкан. Типтүү энелик биз билебиз үч бөлүктөн турат. Чаңалгычтан, мамычадан жана мөмөлүктөн турат. Ал дааны ушул роза гүлүндө келтирилген.
Биз азыр ушул роза гүлүнүн аталыктары, аталыктарда бир канча көп экен ортосунда, энеликтер дагы көп экен. Азыр гүлдүн формасын жазганга аракет кылып көрөлү. Андан сырткары ушул роза гүлүнүн түлүштөн ажыратып алдык. Мынакей бул жерде чөчөкчөсү, желекче жалбыракчалары, чогус менен тажча дедиги, анан аталыктары, мынакей ортосунда бул жерде энелиги жайгашкан. Азыр биз ушул гүлдүн формасын түзгөнгө аракет кылабыз. Ага чейин биз бирлүштүүлөр классына кирген ушул амстерилия деген гүлдүн түлүшүн дагы кененирээк билип кетели. Ал үчүн мынакей бир түлүшүн алалы дагы. Мынакей эгерде бирлүштүүлөр классынын эң негизги айырмачылыгы экилүштүүлөрдөн буларды сыртында чөйчөкчө жалбыракчасы болбойт. Ошондуктан булар бирлүштүүлөр классына киргизишкен. Эми чөйчөкчө жалбыракчасы жок болгондуктан биз желекче жалбыракчасын дагы ажыратып көрөлү. Желекче жалбыракчасынаки 1-ө, 2-ө, 3-ө жайгашат экен, 4-ө, 5-ө жана 6-ө. Мынакей 6 чөйчөкчө жалбыракчасы, желекче жалбыракчасы бар экен. Андан сырткары мынакей аталыгын көрүп турабыз. Бул жерде аталыгы. Аталыктардагы бул жерде экилүштүүлөр роза гүлүнөн айырмаланат. Бул жерде аталыктары саналат. 1 аталыгы, 2, 3, 4, 5 жана 6. Мынакей 6 аталыгы жайгашкан. Бул ушул гүлдө 6 аталыгы бар экен. Анан мынакей силер көрүп турасыңар. Жалгыз бир мөмөлүгү бар экен. Башкача айтканда бир энелик, бир энелиги жайгашкан. Бул гүлдүн түлүшү жөнөкөй экен. Бул жерде чөчөк желекче жалбыракчасынан 6, аталыгынан дагы 6, анан энелигинен 1-ө жайгашкан экен. Эми ушул гүлдөрдүн биз гүлүнүн формасын жана диаграммасын түзгөнгө дагы аракет кылып көрөлү. Биз азыр билип кеттик экилүштүү өсүмдүктөрдүн гүлүнүн формуласы, гүлүнүн диаграммасын эми жакындан таанышып жазып көргөнгө аракет кылып көрөлү. Эң биринчи биз роза гүлүнүн түзүлүшүнө токтолдук, ошонун гүлүнүн формасы жана диаграммасын билип кетели. Биз билдик эң биринчи гүлдүн сыртын караганда эле чөйчөкчө жалбыракчасынын көрдүк, ошол чөйчөкчө жалбыракчасы биз мындай кырдуу каша менен белгилейбиз. Эң биринчиден чөчөкчө жалбыракчасын белгилеп алалы. Бизде ошол розада 5 экен. Мынакей 5 диаграмма сызып алалы. Кырдуу каша менен. Кырдуу каша менен сызып алабыз. Ичинде сындык сызык кылып коебуз. Андан кийин биз желекче жалбыракчасын карадык. Желекче жалбыракчасы бул өсүмдүктө дагы көп экен. Анда биз кандай белгилейбиз? Желекче жалбыракчасы көп болгондуктан биз мындай эле кырдуу каша эмес, жөнөкөй каша менен эле белгилеп коебуз. 12-ден көп кылабыз желекче жалбыракчасын. 12-ден көп желекче жалбыракчасы бизде чексиз болуп атпайбы? Ошондуктан биз мындай кырдуу каша эмес, мындай эле каша менен биз 12-ден көптү кылабыз. Бул жерде 12-ден көп болгонуна байланыштуу биз аны чексиз белгиси менен белгилеп атабыз. 12'den köp. Birin üstüne biri jatıp atat. Andan kiyin biz kiyinkini karaylı. 12'den köp sızıp koyalı. Bu ушул желекче жалбыракчасы. Андан кийин биз аталыктарын карадык. Аталыктардагы роза гүлдүлөрдө көп болгондуктан биз аталыктардагы чаңдыктын туура кесилишине карадык. Мындай. Андан дагы биз 12'den көптү сызып коебуз. Чаңдыктын туурасынан кесилиши. 12'ni көп кылып коёбуз. 12'den көп экен аталыктардагы. 4 чаңгы камерадан турат дегенбиз. Чаңдыктын туура кесилишинен 12'den көптү жазып коёбуз. 12'den көп болду. Эми андан ары карай турган болсок, ушул роза гүлүнүн так борборду энелиги жайгашкан экен, энелиги дагы көп болуп атат. Анда биз энелигин дагы ушул энеликти туурасынан кесилишин дагы сызып жазып коёлу. Энеликти белгиси мындай кылып диаграмма түзүп атканда мындай энелик так ортосунан бөлүп коебуз.
Толук сызып, эки жака карама-каршы тилге жазып коёбуз. Бул дагы 12'den көп болуп атат, мындан да 12'den көптү кылабыз. Мына 12'den көп, мына ке бул гүлдүн, роза гүлүнүн диаграммасы. Мына роза гүлүнүн диаграммасын карап турлу, чөйчөкчө жалбыракчасынан 5-өө, желекче жалбыракчасынан, тажикчасынан бир канча болгондуктан көптүк белгини коёбуз. Аталыктар дагы чексиз экен, энеликтер дагы чексиз экен. Ошонун натыйжасында биз гүлдүн формуласын жазып койгонго аракет кылып көрөлү. Бул роза өзү кандай гүл э? Роза өзү биз билип кеттик. Туура гүл, башкача айтканда актиноморфтуу гүл. Актиноморфтуу гүлдүн белгисин коюп атабыз. Андан кийин бул роза гүлү кош жыныстуу. Бул да эркектикте ургаачылыктагы белгиси бар. Ошондуктан биз аны мындай белги менен жазабыз. Андан кийин дагы эмне кылабыз? Андан кийин кечки түзүлүшүнө чөйчөкчө жалбыракчасын жазалы. Мынакей чөйчөкчө жалбыракчасына 1 2 3 4 5 болгондуктан астына чөйчөкчө жалбыракчасынан 5 дейбиз. Андан кийин желекче жалбыракчасы, желекче жалбыракчасынын баары тажича дедик э? Тажичасы бизде канча? Бизде тажичасы чексиз. Мынакей чексиз белгини алып атат. Андан кийин аталыктарын ала турган болсок, аталыктары дагы бизде чексиз болот атат. 12'den көп болот пай. Ошон үчүн аталыктары дагы чексиз белгини жазабыз. Ал эми энелиги дагы биз карадык, энелиги дагы чексиз экен. Мынакей. Ошонтип бул роза гүлүнүн формуласы жана диаграммасын көрдүңөр. Эми биз бирлештүүлөр классына кирген кызыл анстерлия деген өсүмдүктүн гүлүнүн түзүлүшүн билип кеттик. Эми ошонун гүлүнүн диаграммасы, формасын түзгөнгө аракет кылып көрөлү. Ал өсүмдүктө чөйчөкчө жалбыракчасы болбойт экен, дароо эле биз желекче жалбыракчасын сызабыз. Мынакей желекче жалбыракчасы 6 болду. Эми аталыгына токтололу. Мынака эң чокусуна биз гүл санын белгилейбиз. Мынакей гүл санын белгилеп койгу. Аталыгы бизде 6. Аталыктын туурасы, чаңдыктын туурасынан кесилишин жазып койгу. Аталыктары бизде 6. Мынакей 6 аталыкты көрүп атабыз. Андан кийин так борборунда биз билип кеттик энелиги экен. Энелиги адатта бул өсүмдүктө бир эле болот. Мынакей энелиги. Мынакей бул гүлдүн диаграммасы болду. Эми гүлдүн формасын жазганга аракет кылып көрөлү. Желекче жалбыракчасы буларда чөйчөкчө жалбыракчасы болбойт дедик. Булар туура гүл, башкача айтканда актиноморфтуу гүл, булар кош жыныстуу гүл, башкача айтканда аталыгы дагы бар, энелиги дагы бар. Андан сырткары буларда чөйчөкчө жалбыракчасы болбойт дедик, 0 белги менен белгилейбиз. Андан сырткары буларда желекче жалбыракчасы 6. Биз билип кеттик, буларда желекче жалбыракчасы 3-3'ten başkaca çatkan, birin üstüne biri giyiş çatkandıktan, 3'ü çoğunrağı, 3'ü kiçirek bolğunduktan, 3 koşu, 3 deyiz. Sebebi birin üstüne biri giyilişip, kınalışıp jaygaşat, oşonduktan 3'ü çoğunrağı bolot, 3'ü kiçirek bolot, 3 koşulgan 3, andan sırtkarı atalığı 6, eneligi 1. Mınaki bu birleştü ösümdüklerden gülünün diagraması jana forması oldu. Негизги терминдерге токтолуп кетели бүгүнкү сабакта. Гүл деген эмне? Бул гүлдү өсүмдүктөрдүн репродукция органы, кыскарган өркүн. Ал эми түр бул сырткы, ички түзүлүшү ата-энесине окшош, бир тектен чыккан окшош особдордун жыйындысы. Ал эми гүлдүн формасы бул гүлдүн түзүлүшүн, сандар, тамгалар жана атайын белгилердин жардамы менен жазуунун тартиби. Ал эми гүлдүн диаграммасы бул гүлдүн туурасынан кесилишиндеги анын мүчөлөрүнүн санын жайгашуу тартибин көрсөткөн графикалык сүрөттөлүш. Ошентип балдар, биологияга бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Келерки сабакта жолугушканча аман туруңуз.